Bu men menin tuğanım Bayish. Al dünya kurganı yaxşı görür. Al oynayır. Al daima dünya qalıb yürüyünü oynaganı yaxşı görür. Bu Bayish jönde men aytıp otam. Bayish daima ушинтип ойноп, түнөп калып, деп жүрөт. Дайыма ал мага жардам берет. Бул менин мен эгизим Bayish. Ал жакшы бала. Ал мультип түнөп калганды кыйын күчтү он цикта так ходит. Ой. Ал дайыма гүлкүлү. Ал жакшы бала. Ал бардыгына жагат. Bayish, эми сен убакытың келет.